Саламатсыңарбы, достор? Тиги охайо, охайо, минасан дегендей. Так, бүгүн деген дем алыш, последний день июня. Мына, көрдүңбү, байке, эме, послушный гражданин, каска кийип алып. Тиги люктар көргөзөйүн деп атпаймынбы. Азыр люк. Бизде түрлүү түрлүү люктар бар да, мондай эмне деп коет, мына крышкалар. Эмнеге тартып атам? Жана Азаттыктын новостун көрдүм да, жаңы жолдун люгу сынып жатканынчы, эме, автобус кетип баратып. Мындай люктер бар бизде, көрдүңөрбү? Мындай люктер бар. Мына, ким айтат деп, бул биз, мен жашаган шаар Печати, анан Осуй деп. Бул люк деген жөн эле ачылбайт, специальный эме, ачкыч керек. Только водоканалдын кишилери эле ача алат да мындай люктардычы, көрдүңөрбү мындай. Значит, Япония боюнча любой шаардын өзүнүн эмеси бар, сүрөтү бар. Меники мына көпүрө, Нарын суудагы көпүрө. Бул болсо клен деп коет, а бул сакура. А может, наоборот, кленга или марихуана. Мынакей, көрдүңөрбү? Бул дагы мынакей, мына, көрдүңөрбү? Городдун эмеси тоже көпүрө, Нарын суудагы көпүрө, Уджиши, эме, Уджибаши деп коет деп. Ушундай. Анан тиги мэрдин штампы турат, печати. Анан биякта тиги силер өзүңөр ойлогула. Мынакей, машина өткөндө көрдүңөрбү? Тиги люктун немесин көргөзүп коеюн, карагылачы. Түп түз экенби? Иә, бир эме жок. Тиги эмне деп коет, эмне деп коет, тиги дөң эмес. Ай, япона мать. Ладно, едем дальше. Анан мындай перекрестканы көрдүңөрбү? Мынтип мен бияктан келатам да, перекрестка, анан сол жактан эме чыгат, дополнительный дорогачы. Тиги дагы тынчап атпайбы, мен эмне деп сүйлөп атат, бул кайсы тил менен сүйлөп атат, калп эле тиги чөптөрдүн жалбырактарын кесимиш болуп. Молодец, каваи деп коеюнчу чыргатып. Бизде тиги балдар баскан жерлерде мындай коюп коет, тиги кирпич менен мынтипчи, «Осторожно, дети» дегенчи, ушундай жерлер коюп коет да мынтипчи. Мен жакта да бар, көп жерлерде бар, байкасаңарчы. Ну, а зеленый болсо эме, бул биздин тротуар, японский тротуар, потому что бияк деген частный собственность, бул нейтральный территория, арык суу деп. Анан ушул нейтральный территорияга моундай күзгүлөр коюлат. Мынакей, көрдүңөрбү? Бул өкмөттүн столбасы, анан эме, күзгүсү и столбалар коюлат, көрдүңөрбү? Нейтральный эмеге, территорияга мынтипчи. Так, окуй, мен жөнөйүн. Максанга салып болуп атат. А, молодец, сук. А бизде июльдан, эмки айдан баштап жаңы акча чыгат, 10 000 сом. 10 000 сом дедим, 10 000 жаңы чыгат. Новый защита кылып, мурункусу эскирип калган го дейм, мунусучу жалтыраган. Мынтип күнгө карасаңар, эме көрүнөт, тиги сүрөт көрүнүп атабы тиякта, көрүнөрбү? Мынтип сүрөтү бар. Эми буну иттей сонун красиво жасап атышат, түшүндүңөрбү? Комментарийлериңе рахмат. Отурайын, отурайын, эми Мерседесиме отурайын, шаштырбагыла, а то карыган чал жыгылып калып, анан вообще эле кинодо тартпай калам. А тиги каарыганда диванда отуруш керек да. По идее, мен азыр диванда жатышым керек. Анан мынтип телефонду ачып алып, мынакей, биякта кетип баратам депчи, бул келесі каяка кетип баратат депчи, мынтип көрөт да. Ну, представление, фантазия деп коет да. Арыктарды тарттым, мынакей, көрдүңөрбү? А бүгүн эме, меники кайсы руль бүгүн? А, левый руль айдайын, правый руль бул запрещено Японияда. Ой, левый руль запрещено. Ой, жок, эй, елки, тиги кыз карап коет мени. А бул пожарный эме, гидранттын эмеси, көрдүңөрбү? Билинип турабы? Мынакей, пожарный машина тартылып турат. Блин, мен против шерсти поехал. Мынакей, көрдүңөрбү, сол руль менен против шерсти поехал. По идее, бияк мен айдаш керек. Акчам учуп кетпесин, карап тургула. Тиги, а то эме, силер карап атасыңар да, жакшылап карагыла. Тиги менин чачымды карабай, тиги мурутуң агарып калыптыр деп айтпай, эме, тиги менин эме, сеткамды, корзинамды карагыла, акчам учуп кетпесин. Бул жерде болсо кооздоп коюшкан уже, бүт баары билет. Мына бияктан поворот чыгат, тиякта люк турат, и бияктан поворот чыгат, люк турат, и мынакей поворот деп. Мен болсо тетияктан бурулуп кетем. Азыр сол жакка өтөйүн, сол жакта да эме бар, тротуар бар. Мынакей, бизде почтовый ящиктер японский. Мынакей, почтовый ящиктер мындай эшикке коюп коет, көрдүңөрбү, жолдун чекесине. Анан тиги звоночкиге пинг понг десеңер, тиги камера күйөт. どちら様ですか деп кыйкырганда, 私です деп кыйкырасыңар, анан эшикти ачат, түшүндүңөрбү? Жөнүндө киргизбейт булар. Ошол, ошондой. Так, жаңылыктар эмне? Жаан жаап атат, сезон дождей, күнүгө куюп атат. Азыр куюп жиберет, может. Мурдум да кычышып кетти эми. Ладно, тартып күтөйүн. Анан тиги эмне деп айтайын дедим эле, унутуп да калдым. Биякты да көргөзгөйүн. Ромбиктерди салсам, эме, реакция жок, ноль вообще, эч кимге кереги жок экен. Анан өзүңөр тиги пример алып жасабагандан кийин мени сурабагыла, байке, тиги бизге пайда тийчү эмелер тарт депчи. Тартканы менен толк жок турбайбы. Мына эме, ромбиктерди тартып, мына эле тарттым. Могу килти эттим эле, көрдүңбү? Так, ладно, эмеге барайын, барып акчам жүрөбү, эмне, акчам уча элек. Учканда айтып койгула, тиги эмне эле, комбини деп коет бизде. Жанагы 24 саат тиги Инстаграмда мактанып жазып атпайсыңарбы, Кореяда, в Корее магазин работает круглосуточно дегенчи. А биякта деле круглосуточный бүт эле, магазин деле, киоск деле, үйлөр деле, заправка, полиция, пожарный, скорый, бүт круглосуточный. Суббота, воскресенье деген жок биякта. Ошондой, ошону айтайын деп атып, унутуп калыптырмын. Так, азыр көпүрөнү өтөйүн. Көпүрө эмес, тиги эме деп коет бизде, фумикири деп коет, фумикири, эме, железнодорожный переезд деп коет. Мынакей, а мына поезд келип атат. Ой, кокуй, чурка, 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 кокуй. Мынакей, жабылып калган, аз калды. Азыр поезд келет, карап тургула. Мына, көрдүңөрбү, тиги тияка кетип баратат, келип атабы? Тиги үйрөтүп атат, келип атабы поезд? Ошондой. Апашкага бардым, апашка силерге салам айтты. Видеосун тарттым, анан салсамбы, салбасамбы, кызык суроолор келип атат. Сен эмне, тиги карыган кемпирлерден башка дос болбойсуңбу? Анан бул сенин кайненеңби? Анан бул апашка менен жаттың беле депчи. Бир уяты жок, бир тиги бир тупой бир эмелер жазат экенсиңер. Ошон үчүн апашканы да салгандан коркуп калдым. Иттей эме, эмне деп коет, желание отбиваете дегенчи, иттей жаман эме жазып атасыңар. Мен маанайым жакшы, настроением жакшы, но противный комментарий, блокко салгың да келбейт экен, байкуштар. Араң Тик Ток жок, VPN менен кирип атышат акча төлөп. Анан, ну, короче, вот такие дела дегендейчи. Анда силер айтасыңар: «Байке, моська лает, караван идет», — дегенчи. Правильно, моська лает, караван идет. Но я же пожилой человек, это же моя страница, мой канал. Анан комментарии. Ой, блин, бул поезддер карасаң, ай, шыпылдап чуркап турат. Ай, электричкалар каждый 12 мүнөт чуркап турат. Анан «Байке, сал, сал» дейт. Салгам, а че реакция жок? Ну, бул эмне, эми туруп алды Приус келесо. Ну, я же, мен кире атпаймынбы, мага жол бербейсиңби? Эмне туруп алдың? Чудо, блин, акчам кетип уча элекпей, учуп кетип, анан шылдың болбойн. Тиги эмеге келип атам. Эмне эле, комбини, эмне деп коет, тиги магазинчик. Ошондой. Ну, если эме, 15 лайк плюс коюп койсоңор, анда кечинде салам апашканы. Аябай тартып келдим. Салып коем. Бу да туруп алды эми, фокси моксилер дагы жүдөтүп, булар дагы прям мен жүргөн жолго турушат, потому что артта машина келатат. Мамашкалар атайын чоң машина алышат, альфаду мальфаду, анан фоксилерди, семья, анан подушкаларын балдарын салып алып. Так, все, идем. Так, замок салбай эле коеюн, бурда сурдай берсин. Наоборот, полиция бар, заявление берип, кармаса, 15 велосипед алып берет магачы, уурдап кетсин атайын. Так, ладно, өчүрөйүн. Ух, биякта мына салфетка, перчатка, затычка матычка, кремы, эмелер, футболкалар, носкилер, ручкалар, кремдер, наушниктер, зубочистка, батарейка, автомат, тиги банковский, рамен срамен, порошок марошок, напиток сапиток. Биякта болсо вино сино, виски миски, биягында холодильник, мороженое, спагетти магетти, мороженый, бүт бар. Ладно.